Kırgız Respublikası'ndaki İslamdık dini bilim beru берүүнүн азыркы абалы жана өнүгүү мүмкүнчүлүктөрү деген мазмундагы аталыштагы отурумда бүгүн көз карандысыз эксперттер да бар экен араңызда. Алардын бири Нурлан Исмаилов коногубуз отурат. Кыргыз Республикасындагы исламдык билим берүүнү серептөө жана талдоо темасында экен. Ошондуктан анда Нурлан агай сөзгө сизге калтырабыз. Сиздерге да сурааларыбыз жалпыңыздардан регламенттик убакытка бекен болсок, мына ушунда баарыбызга сөз айтканга, пикир айтканга, сунуш айтканга мүмкүнчүлүк болот. Чоң рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү көрүүчүлөрдүн катышуучулары. Мен үчүн чоң маанилүү болду ушундай сиздердин алдыңарда негизги докладды жасоого да. Эми диний окуу жайлары чындыгында бүгүнкү күндө өзүнчө бир система, өзүнчө бир мындай тутумга айланып калды да. Орто билим берүү, анын ичинде Куран курстары, анын ичинде жогорку медреселер, ислам институттары ушул акыркы 27-28 жылдын ичиндеги эң негизги жетишкендигибиз бул өзүбүздүн диний тармакка тиешелүү болгон адистерди Кыргыз Республикасынын ичинде даярдоо. Мына ошол ошону ишке ашыруу болду да. Мына ошондуктан ушул жаатта бүгүнкү күндө чоң иштер алып барылды. Көпчүлүк диний окуу жайлардын материалдык техникалык базалары жакшырды. Алардын окуу усулдук программалары акырындык менен өзгөрүп атат, жакшырып атат. Анан эң чоң маселе бул диний окуу жайларынын тарбиялык ролу да аябай чоң. Жакыр социалдык жактан камсыз болбогон көп үй бүлөлөрдүн балдары ошол жерде окуп, билим алып, тарбия алып ошол жерден бүтүрүп чыгып атышат жана башка. Албетте диний окуу жайлары боюнча проблема бул эң негизги диний тармактагы негизги маселе болуп саналат да. Эмне үчүн? Анткени дин менен мамлекеттин ортосундагы байланыштын негизги өзөгүн түзө турган негизги субъектилер мына ушул жерден бүтүрүп чыгат, ушул жерден түзүлөт. Мына ошондуктан бүгүнкү күндө буга өтө сергек мамиле жасообуз зарыл. Бүгүнкү күнгө чейин биз эмнеге жеттик диний билим берүү тармагында жана мындан кийин кандай иш алып барабыз, муну ачык отуруп баягы ийри отуруп түз кеңешибиз керек жана бул жерде айта турган сын пикирлер да бар. Мен азыр токтоло кеттим бир канчасына. Буга биз ачык болушубуз керек да. Анткени критикалык ой жүгүртүүбүз да болуш керек деп ойлойм да. Ошондуктан кээ бир жерде менин сөздөрүм бир аз ачуу тийип кете турган болсо кечирим сурайм. Эми бул ой пикирлер негизинен баардыгыбыздын кызыкчылыгыбыз үчүн деп ойлойм да. Биринчиден мамлекеттин бирдиктүү диний билим берүү тармагындагы укуктук саясаттын жоктугу. Эми чындыгында бул жерде чоң маселелер туулуп калды да. Биринчиси бул маселелердин эң негизгиси диний окуу жайлары Кыргыз Республикасы үчүн, кыргыз коомчулугу үчүн негизи эмне үчүн керек? Кандай функциясы бар? Кандай иш аракеттерди аткарыш керек? Биз ушуга дагы деле так ачык жооп бере элекпиз. Эмне канча болуш керек саны бүгүнкү күндө? Мисалы үчүн 5 жыл 10 жыл мурда айтып аттык эле 50'дан ашып кетет кокуй деп аттык эле, а бүгүнкү күндө 100'ге жетип калды. Эртең күрсүгөн канча болот? 100 болобу, 200'гө чыгарабызбы? Бирок маселенин башка жери да бар. Мага демектен кечирип койгула 500'гө чыгарайлы, бирок максаты эмне ошончолук диний окуу жайды ачып атканыбызды? Биздин бүгүнкү күндө 70-80 диний окуу жайы бар, бирок айылга барсак ошол окуу жайды бүтүрүүчү ошол жерге жетпей калып атат да. Борбордук шаардан эле чыкпай калып атышат. Мына менин айылымда мисалы үчүн 3 мечит бар. 3 мечиттинде бирөөндө темир уста, бирөөндө тракторист, бирөөндө эски пенсионер болду. 3 мүнөттөн кийин эмеси маселеси түгөнөт ал жердечи. Бир да бүтүрүүчүнү айыл жерине алып барып молдо кыла албай атабыз да. Эмне үчүн? Себеби чындыгында аким ажы, биз муфтият бүгүнкү күндө Кыргызстандагы эң чоң уюм.
Бир да министерство өзүнүн учреждениялары жагынан муфтиятка тең эле албайт да. 3000ден ашык мечит, медреселер, институттар бир да тармак муфтиятка тең эле албайт бүгүнкү күндө. Чоңдугу жагынан, учреждениясынын көбү, зданиялардын көптүгү жагынан тең эле албайт. Бирок ошол жерде канчалык деңгээлде кадр саясаты туура болот. Ал да өтө чоң маселе. Эгерде медресени бүтүп аткан, институтту бүтүп аткан бала айылга барып молдо боло албаса, элге билим бере албаса, элдин диний сабатын так ачып бере албаса, анчалык бүтүрүү үчүн бизге эмне кереги бар деген суроо туулуп атат. Эң чоң суроочу. Анткени турмуштун шарты ушул экен, чындыгында бул шартка биз кээде көнөбүз, анткени бүтүрүүчүлөрдүн баардыгы эле шаарда, базарда, тияк биякта калып кетип атат. Биз ошолордун потенциалын толугу менен пайдалана албай атабыз. Эмне үчүн? Себеби Кыргыз Республикасында экстремизмге, терроризмге каршы күрөшө турган бирден бир мамлекеттин союзниги, мамлекеттин партнёру, таянар тоонусу бул диний ишмерлери. Бирок ошол диний ишмерлери жер жерлерде аябай грамотный болсо, динди жакшы билсе, мамлекеттин көп маселелерин түздөн түз чечип койгонго бизге мүмкүнчүлүк болмок да. Экинчи маселе мисалы үчүн айтып атасыздар, диний окуу жайлардагы лицензия маселеси. Мен ушуга токтоло кетейин. Мен башка маселеге токтолбой эле коеюн. Лицензия маселесин менен ойношпош керек. Сизде 2 минутуңуз бар. 2 минут да? Убакыт тез өтүп кетти. Лицензия маселеси менен ойношпошубуз керек. Лицензия маселеси бул мамлекеттин билим берүү саясаты. Мамлекеттин койгон талабы. Бул жерде биз каалайбызбы, каалабайбызбы министерство ал жерден диний окуу жайга мындай төмөнүрөөк аккредитация болот, лицензия болот, а башкаларга чоңураак болот деп эч качан эсептебейт. Биринчиденчи. Экинчиден, лицензия маселеси бул мындай менин пикирим бул. Көп мамлекеттер диний окуу жайларды лицензиялоо менен акырындык менен диний чөйрөнүн саясатчысына алып келген да. Бул жакшы маселеге алып келген эмес. Египетти мисалын алып көргүлө. Түркиянын мисалын алып көргүлө. Бүгүнкү күндөгү имам хатиптердин 68-жылы регистрациядан өтүп, бүгүнкү күндөгү негизги саясий партиялардын диндин негизинде түзүлүшүн жана бийликке келишин маселесин карап көргүлө. Мен ачык айтар элем, лицензиялоо маселеси акырындык менен динди саясатташууга алып келет. Динди саясатташууга алып келет булчу. Себеби эмне үчүн динди саясатташууга алып келет? Анткени лицензияны алган окуу жай берген диплом мамлекет тарабынан ал саналат. Акырындык менен ошол жерде диний билим алган адам бир жактуу түрдө ал мамлекеттик кызматка келет деген эле түшүнүк. Биз эгерде түздөн түз ала турган болсок бул жакшылыкка алып келбейт деп ойлойм. Менин оюм балким туура эмес болушу мүмкүн да? Аябай. Өзүмдүн пикирим. Экинчиси, бул мен бир эле Кыргызстандын келечегинде боло турган маселе менен айтып аткан жокмун, мисал менен айтып атам. Бир канча мамлекеттер бул школаны өтүштү ужечи. Биз жаңылып калбашыбыз керек. Анткени муфтият бүгүнкү күндө Кыргызстандагы эң чоң, эң негизги уюм катары диний окуу жайларын ичинде өзүнүн аккредитация системасын, өзүнүн лицензия системасын ишке ашырса болот. Аны эч ким тоскоолдук болбойт. Чоң рахмат Нурлан байке. Дагы бир мүнөт. 15 минутту жеп койдуңар окшойт, что-то это эме болуп атат да. Сомнительный болот. Мен башта электрик бүтүп калып атат да. Сиздике да 2 минут ашчу кетти азыр. Ошондуктан лицензия маселесинде бир аз трезво карайлы. Зайыр агай. А шашып кетиштин бул жерде кереги жок. Себеби эмне үчүн? Себеби диний окуу жайлардын түзүлгөн, ачылган негизги максаты бул Кыргыз Республикасында муфтиятка, диний тармакка диний кадрларды даярдоо. Мамлекетке да кадр даярдоо эмес болуп саналат да. Рахмат.